Исмаил бей, биздин студияга кош келиптирсиз. Кош булдук, кош булдук. 15 yaşından beri hep Türk dünyası ve Turan hayalleriyle büyüdük. Sizleri özledik, sizlerle kucaklaşalım istedik. Sovyetler Birliği dağıldı. Tabii siz bağımsızlığınıza kavuştunuz. Biz çok mutlu olduk, çok sevindik. Bunun üzerine biz de tabii gazeteciler olarak Haber Erk'i kurduk. Türk dünyasını tanıyalım, buraya gelelim, burada iş yapsın bizimkiler. Siz gelin bizden ticaret yapın, tatil yapın, kardeşliğimizi pekiştirelim diye. Nazar News bu manada çok büyük hizmetler veren, Gülcan Hanım çok büyük bir gazeteci, saygın, çok değerli bir gazeteci. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Bugün bir hayalim gerçekleşmiş oldu. Haber Erk, Türk dünyasının en değerli Kırgızistan'da böyle değerli bir basınla, Nazar News'le ve onun genel yayın yönetmeni Gülcan Hanım'la bir ortak birlikte çalışma anlaşması yaptık. Hem Kırgız halkına hem Türk halkına, Türkiye'ye hayırlı olsun diyorum. Рахмат. Сиз Кыргызстанга кош келдиңиз. Биздин эшик сизге ачык. Ошо Назар Ньюс менен Хабар Эрктин кызматташтыгы өркүндөп өсө берсин. Эки элдин ортосунда биз достук гана, элдерге жакшылык гана тартуулайлы. Биз сизге ийгилик каалайбыз. Кудай буюрса, биздин ортобуздагы жакшы жакшы жаңылыктар кыргыз элине жана түрк элине жаңыра берсин. Evet, şimdi çok teşekkür ederim. Artık ben buradan Türkiye'ye de seslenmek istiyorum. Kırgızistan'da daha gönül rahatlığıyla iş yapmaya gelebilirler. Burada gezmeye gelebilirler. Onların hak ve hukukunu her zaman savunacak bir Nazar News ve Gülcan Hanım var. Bu konuda gönlümüz rahat. İlgi ve alakanıza, misafirperverliğinize konuk ettiniz bizi. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Мына ошентип биз Түркиянын Хабар Эрк маалымат сайты менен, телекомпаниясы менен келишим түзүп атабыз. Кудай буюрса, биздин келишимибиз эки элдин ортосуна чоң чоң ийгиликтерди алып келет деген үмүттөбүз. Рахмат сизге. Rahmat.